Улуттук телерадио берүүлөр корпорациясы жана жалпы кыргыз журналистикасы оор жоготууга учурады. Улуттук каналдын котормо студиясынын продюсери Мырзакул Мамбеталиев 63 жаш курагында мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Мырзакул Мамбеталиев 1959 жылдын 20 февралында Чүй облусунун Кошкоргон айылында төрөлгөн. Кыргыз мамлекеттик университетинин журналистика факультетин аяктаган. 1981 жылдан бери өлкөнүн башкы каналында алгач катардагы кабарчы болуп, кийин Алатоо 24 студиясында социалдык экономикалык студиясында продюсер, Улуттук каналдын вице-президенти болгон. Акыркы жылдары котормо студиясын жетектеп турган эгемендүүлүктүн 31 жылдыгынын урматына мамлекеттик жогорку сыйлык даңк медали менен сыйланган. Улуттук биринчи каналдын эмгек жамааты кесиптешинин жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат.